İşkerdik obyektlerin mıyzamsız tekşeri üçün jogopkerçilikti güçөтүү сунушу талкууга түштү. Демилгечилердин айтымында буга ишкерлерден түшкөн арыздаттануулар себеп болгон. Буга чейин фискалдык органдардын текшерүүсүнүн натыйжасында ири ишканалар убактылуу токтотулуп, бул өз кезегинде өлкө бюджетине да, жеке тараптарга да миллиондогон каражатка барабар чыгымдарды алып келген учурлар катталган. Алсак, өткөн жылы Каравалтадагы мунайды кайра иштетүүчү заводко текшерүү жүргүзүлүп, эсептери камакка алынган. Жыйынтыгында ал аракет мыйзамсыз болуп чыккан. Этот проверяющий, да, вот определённое лицо. Текшерүүчү тараптын кадамын кийин сот мыйзамсыз деп тапса, моралдык жана материалдык чыгымдардын баарын ал иштеген мамлекеттик мекеме төлөп бериши керек. Биз муну менен текшерүүчү органдардын ишкерлерге карата мамилесинде жоопкерчиликти сезсин деп жатабыз. Антпесе айрым аткаминерлерде бардык мүмкүнчүлүктөр болуп, ишкерлердин өздөрүн коргоого шарты жок болуп жатат. Демилгечилердин айтымында өкмөт бул мыйзам долбоору боюнча өз көз карашын азырынча расмий билдирелек. Бирок документ өлкө казынасына ашыкча күч келтирет деген жүйөнү карманып жатканы айтылууда. Адистердин баамында мыйзам негизинен жакшы эле, бирок анын экинчи тарабы дагы бар. Себеби жаңы норма ишке кирсе, тескерисинче текшерүүчү органдардын ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жаралуусу мүмкүн экени айтылууда. Талкууга салганга болот. Бирок ишке ашырыш өтө кыйын болуп турат. Анда эч ким эч кимди текшербей коет. Бар коркуп калышат, койчу мен текшербей эле коеюнчу, анан көрө мен каалаганда иштей берсин деп. Мен ойлоп атам, бүгүнкү күндө ансыз деле бизде мүмкүнчүлүк бар. Граждандык түрүндө сотко кайрылып туруп, ошо ушул түгүнчөйүп текшерген киши келип туруп, биздин ишканабызды бир жумага жаап чыкса, биз 1 миллион сом жоготтук, ошону домот кылса болот. Менимче сотто толук эле укугу бар. Бирок дал ушул тажрыйбаны көпчүлүк ишкерлер колдонбой келет, дейт Исхак Масалиев. Бизнес коомчулугу болсо мыйзам долбоорун кубатташууда, бирок алардын пикиринде учурдагы абалга реалдуу караганда бул мыйзам абалды олуттуу түрдө өзгөртө албайт. Ну, в принципе, чынын айтсам, бул жакшы эле норма, бирок учурдагы мыйзамдарда деле мамлекеттик органдар өзүнүн кызматкеринин жоосунсуз жоругу үчүн жоопкерчиликке тартылат. Бирок ишкерлер аны ачык айткандан коркушат. Учурда текшерүүнүн атайын баракчасы бар. Анда мамлекеттик органдар эмнени сураш керек, эмнени жок так көрсөтүлгөн. Андан тышкары экономика министрлигинде атайын сайт бар. Ишкерлер ошол жака кайрылса дагы болот. Учурда мыйзамдын авторлору өкмөттүн корутундусун күтүп жатышат. Андан кийин эл өкүлдөрүнүн талкуусуна коюп, биргелешкен жол табууга аракеттер жасалышы мүмкүн дешет демилгечилер. Мирбек Айткеев, Александр Симонов, НТС.